Айтматов аалымы. Кыргыз экономикалык университетинде залкар жазуучу Чыңгыз Айтматовдун туулган күнүнө жана Улуттук адабият күнүнө карата ушундай аталышта конференция өттү. Залкар жазуучунун чыгармаларынын актуалдуулугун жана баалуулугун коомчулукка жеткирүү, ошондой эле улуттук адабияттын тарыхый өнүгүүсүн кийинки муунга түшүндүрүү максатын көздөгөн жыйынга Улуттук илимдер академиясынын, жогорку окуу жайлардын өкүлдөрү, окумуштуулар жана студенттер катышты. Айтматовдун «Манас» эпосуна кандайча кайрылып калды, ал «Манастан» кандай таасир алды, ал таасир алган чыгармачылыгына кандайдай таасир берди, Айтматов «Манасты» жайылтууда кандай роль аткарды деген сөздөр айтылды да. Анан, албетте, студенттер дагы кызыгып, «Манаска», Айтматовго, чыгармаларына окуп деген ишеним бар. Иш чаранын негизги максаты ушул Айтматовдун ааламга жараткан ааламдык чыгармаларындагы адамзат проблемасын өсүп келе жаткан студенттерге берүү жана ушул Чыңгыз Айтматовдун чыгармалары аркылуу тарбиялануу, практикалык турмушта ушуну ишке ашыра билүүгө үйрөтөбүз.